Андан да кыргыз атын ыйык туткан, тандаган Ала Тоону ата журттан ырыскы ылойлогон улуу тилек, жараткан кур койбогон дөөлөт куттан. Ааламдын кереметтүү чөлкөмүндө, кыйыры көз жетпеген көркөмүнө, меймандос, мээнет бүткөн элден элек, кыш жайы мелт калкыбыз көөкөрүндө. Пейли ток, пенде кыргыз канга сиңген, жокту да жок дебестен токтой жүргөн, ынтымак бир атанын балдарындай мекенин өз жанынан артык сүйгөн. Элимдин эртеңи да даяр турчу, эсирбей канет кылчу, айтса айтпаса, береке мээрим төгүп, кутмандаарып, жаз келчү жерге бизге бир башкача. Эсиңизде болсо керек, күз келгени түшүмүн да төгүп берген жер эненин өзүнчө эле өмүр азык күйүлүп турчу. Жаратканым жалгыз билер эмне себебин. Кышы да мээбүн жылуу жаш баладай, элиң да эртеңкиден камар абай. Ошентип өмүр өтүп, жыл алмашчу, кыргызым пейли кенен өрүшкө бай. Сиз менен кошо оомат келгенсиген, чет элдер сыйлап калган менменсиген, чечилип чечилбеген дала иштер кубанып хан келди деп чеберишмек. Курулуп бийик үйлөр көктөреген, кут кирип өлкөбүзгө бөксөрбөгөн, майыптар, атасыздар үйлүү болуп, калк кайры нааразыдай өңдөнбөгөн, салынган көп ишкана, мектеп, бакча, камсыздап жаңы жабдык тигип арча, сандаган оорукана оңолгону дарттарда унутулуп калган артта. Ак эмгек пешене териңизге шос өткөн кутман кыргыз жериңизде кыргызды дүйнө элине тааныткансыз, өйдөсүнө, ылдыйына теңибизге. Тарыхтын татаал жолун артка салып, болгонсуз бирде өйдө, бирде карып, элим деп бирде башын бийик тутуп, намыста бирде башын жерге салып, кубанып калктын ар бир кадамына, жараган жакшы ийгилик жарамына, алдыңдан тосуп чыкса топтолгон эл, баардыгы батып кетчү ааламыңа. Душманга душманчалык кырың салбай, турса да салам берсең алик албай, ыргыткан ташына да аш тартчуусун, арамдар жүрсө дагы кошо жалдай. Кеңешип кепти уктуң ар адамдын, баардыгын бирдей көрдүң ак каранын, өзүңдөй өзгөлөрдү тегиз ойлоп, аткардың өтүнүчүн бүт талабын. Карабай Айкөл Акниет аныңызга, кара чаар жылан жүрдү жаныңызда, безеленип боз чымчык да конбой калган, бейиш гүлүн төгүп турган багыңызга. Бат эле гүлүң көккө сапырышты, калкыңдан кут дөөлөттү качырышты, эл душманы өздөрү ас келгенсип, журтуңузга дагы душман чакырышты. Кан төгүлүп, элиң кайгы жутуп турду, сиз чогулткан кут береке учуп турду, сизди элге, элди сизге душман кылып, журт бузаарлар канжарлары курчуп турду. Карайлап караан түндө элиң калды, кырчындай уландарың кыйып жанды, кайда басса караңгы ушак айың, айласы жок эл душманын ээрчип алды. Ата мурас, ата бейит тарыхтагын көбөйтүп, көп салды батыр санын. Кыргыздын чыгаан уулу бир Чыңгызга кошушту жасалмалуу баатырларын. Түрк эли түкүрүштү бетибизге, тарыхты тебелеген коркпой үркпөй ата канат Чыңгыз ага түрк болгондо, туу тутуп жүрмөкпүз ата түрктөй. Өздөн чыккан жат болуп ташып турду, элдин төшүн окко тосуп, өздөрү качып турду. Капсалаңды коогалаңдын аламаттын түрлөрүн күндөн күнгө казып турду. Түштүк түндүк чууган элге салып көрдү, теберетип хан олтурган ыйык төрдү. Бир элдин биримдигин кумдай чачып, бир элдей эки улутка салды шордо. Сан жылдар санаалашкан эки улут ок атып, бири бирине канга жуунду. Сиз сактап бекемдеген эки элди ынтымак биримдигин бөлүп турду. Күнөөлүк мунун баарын сиз тарапка. Айыпты тоодой үйдү турса басса, акырында айласы жок сизден көрдү. Короодо тоого тукум туулбай жатса, бар эмес көпчүлүк эл бүгүн сезди. Ооматты учуп кеткен ошол кезде издеп жатат бир караан калың элин. Капысынан ал караан сиз эмеспи? Эмнеге эттиңиз эл мүшүркөп үшүп жатса, калк башына капсалаң түшүп жатса? Каары жашы хан таажысын чечпеңиз деп, артыңыздан эл тураарын кан какшаса. Дайыма бирге жүрүп, бирге туруп, шуни менен келганбиз. Yana ham Курманбек Салиевичти деймиз. Yana ham elimiz, yurtimiz, bola chaqamiz, hammamiz Курманбек Салиевичти deymiz. Biz endi eng prezidentni yaxshisini tanlab oluvdik. Yana ham shunga intilamiz. Bizga Tekabayev u ro'z nimasini keragi yo'q, ketsin elimizdan. Rahmat. Chiqib ketsin, keragi yo'q bizga. Шерниязов, таластык туудургандар. Биз Искендер Айдаралиевди губернатор кылып, вице-премьер кылып татардык. Кандай биздин балдарыбыз жерде улам жашын болуп келет, министр ташатып жөнөтөсүңөр? Эй, биз кантип турабыз? Мен жаным койдум. Мен, мисалы үчүн, баки барган эмесмин, өз күчүмө иштегенмин. Мен калыс адаммын, элди, журтту тойдо аралап жүргөн адаммын. Мен дүйнөнү немен аралап жүргөн адаммын. Мындай болбойт да. Азыр Бакиев атты, хорошо, берди, атыптыр. Талашта ким атты, ким өлтүрдү? Оны ким сурайт? Эй, туугандар, элдин ичине тийбегиле. Биздин балдарыбыз токтотуп уруп неме кылып бердик? Биз турабызбы? Кандай кылышыбыз керек? Айткылачы, чындыкты айткылачы. Ушул жерде мынабу Чүйдөн башталып, солдаттарды басып алып, бронетанканы алып, балдарды өлтүрүп, оны ким өлтүрдү? Бакиев өлтүрдүбү? А ким жооп берет? Ол балдарды ата энеси күйүп отурат, ага ким жооп берет? Атаганды аткандарды көрүп атабыз, балдарыбыз айтып берип атат. Эми мен дагы бир нерсени айтып коеюн. Менин балам Муса Канкелдиевди окуп жүргөн. Кийимини министрдин жыйынысына Шерниязов күтөм дептир. Водила дептир. Мен орусча жакшы билбейм. Откуда Жаланбаш? А что не видел дептир. Урматтуу Шерниязов, мына Шерниязов, мен башымды койдум сага. Эгер менин балдарымдан экеси берилсе, бир чачы төгүлсө, мен пайгамбар жазсамын. Пайгамбар 63кө кирди. Мен жөн турбаймын. Ну, президентти акыл менен башка алышыбыз керек. Отуруп, маектеш, аксакалдар, келгиле. Президентти мен колдоймун. Мына бүгүндөн баштап мен өзүм туруп берем. Бизди артмайынча ала албайсың. Президентке кандай асыласың? Президент Кудай назар кылып койсо, эл шайласа, биз кантип президентке асылабыз, эй? Де айланып кетейин турганда. Кетпесеңиз, элде үмүт жанаар беле? Эл душманы эбин таппай танаар беле? Суу ордуна кан аккан түштүк эли 3000деп шейит болбой калаар беле? Кеч эмес, бүгүн деле күткөндөр көп. Төлгө тартып энелер чүкөөк чөп. Кээ бирлери намаз окуп бата кылса, кээ бирлери келсинчи деп ыйлайт көксөп. Тынччылык болсун, балам. Биз кандай абалда калдык? Курманбек, кел, кел, балам. Биз жаман акыбалда калдык. Ыйлап кээ бирибиз. Сенин барыңда кандай жакшы заман эле. Сен кеттиң, баары жоктун баары ополоң тополоң болду. Кандай жаштар кетти, кырчындай болгон бала чакага кандай зыян болуп кетти. Кой, айланайын, Ирайдан кайт, кел. Тынччылык болсун, жакшы заман болуп кетсин. Ушул, айланайын, мен айтарым, балам. Андан кийин Акаев убагында эми 3 ай, 4 айда бир неме берип жүрдүк. Бакиев келгенден кийин де кичине заман болгон, элдин үйүнө береке берип калган болчу элинен. Кембагалдар башка тоюнуп калган болчу ошо Бакиев болгондо. Эми эч бала жок. Бакиевдики келсе мейли, келсин, айланайын. Келсе гана, кайтара заманды оңдосо гана. Курманбек Салиевич, сиз өзүңүздүн көзүңүз менен көрүп кеткендей, Жалал Абадтын эли, Оштун элинин бүгүнкү күндөгү абалы өтө кыйын, өтө оор. Мына сиздин ата журтуңуз өрттөлдү деп тоонун эли, айрыкча Көк Арт, Кара Март, Кадуу деген жердин элдери келип, эмне үчүн падышабыздын, ханыбыздын ата журтун өрттөп кетет экен деп 19унда көтөрүлүп чыгышты. Жооп берсин Кадыржан Батыров ошо ата журтун өрттөгөн үчүн деп. Ошол ата журтуңузду өрттөп, элиңизди кырып, жаш кырчындай балдардын өмүрү кыйылып, энелер какшанып ыйлап, дардын кимге айта албай кыйынчылык болуп аткан убакта, Курманбек Салиевич, жолун табыңыз. Ошол ООНдун сотунда каратасызбы, каякта текшерилесиз, жолун. Көч барат, бирин экин карааны бар. Кыргыздын келечеги карааны ал. Көч баштап бара жаткан аял өңдүү, арасында канкоор айбан арамы бар. Көч барат, бири аксап, бири таскак, жүгү кыйшык, баскан жолу баткак таштак. Оңолбой бирде оосо оңго солго, көрүнөт алды артынан дагы алаамат. Пайгамбар жашындагы кары ата көчтү көрүп, көзүндө жаш миң салаалап, Курманбек келсе оңолор көч жүгү деп үшкүрүнөт үмүт үзбөй ата канат. Чогулуп айыл апа иш өткөрсө, түш жоруйт түнү көргөн сиз жөнүндө. Ак боз аттан оодарылып кайра минди, келет деп кудуңдашат өңдөрүндө. Мен көрдүм, ай туруптур ээнимде, бул эмне деп чочугансып айттым келме. Аңгыча эле маңдайымда закир турат, ме деп бердим, бул аманат сендик беле? Бакиевдин жүргүзүп аткан иши жакшы болчу, баарыбызга жакшы шартты түзүп аткан. Анан эми баары жогун талкалап, баары жогубуз күйүп, өрттөнүп, мынантип канча адамдар кыйналып калды. Азыркы өкмөт эмне кылат, ким билет эми кандай болот. Бакиевдин барында жакшы эле заман болуп аткан. Эми мына пособие, пенсияларыбыз баардыгы убагында берилип аткан. Бакиев дешип, өздөрү кылып алышты эле, Бакиевди жамандашып атат. Баардыгы эле бакиевчилер, үчүнчү күчтөр деп. Үчүнчү күч ошо өздөрү, азыркы Текебаевдер. Мүмкүнчүлүк болсо, Бакиев өзү бизге кайра келсе, жакшы болот эле. Колдойт элек да. Элдин баардыгы колдойт, элдин баардыгы ошону каалайт. Каерге барсаң, бар жогун айтып атат. Бакиевдин эле келгени жакшы болчу балким. Өзү элге белгилүү болуп турат да ким кылганычы. Өздөрү деле неме кылып турат, айыптуу киши болушуп, баардыгы таркап кетип атышат, мына акчалар түйүп, бууп алышып. Кайрыларыбыз кайтып бизге келсеңиз, биз мына эл, жалпы журт күтөт сизди. Сиз Белоруссиянын президенти Лукашенкого биздин атыбыздан, чоң аялдардын атынан, энелердин атынан чоң саламды айтып, ыраазычылыгыбызды терең билдиребиз. Бул сизге түшкөн өтө оор, мүшкүл иш болду. Муну биз деле сиз менен тең тарттык десем, жаңылышпайм. Биз деле Кудайдан тилеп, Алладан тилеп, окубаган аялдар беш убакыт намаз окуп, сизди чыдамсыздык менен, бала чакасынын башы эсен, боору бүтүн үчүн байбичелердин баардыгы сизди зыркырап сыздап. Азыр мына сиз, жүрөгүңүз деле сезип турат, канча эл сизди күтүп турат, канча эл дөөдө курман болду. Бул баардыгы сиздин жоктугуңуздан болуп атат. Албетте, эгер өзүңүз бар болгондо, ушунча нерсе болмок эмес, ушунча кайгы болмок эмес. Азыр сизден башка оңдой турган киши жок. Сиз өзүңүз деле сагынган болушуңуз керек Кыргызстанды. Сөзсүз кайтып келиңиз, өзүңүз оңдоңуз. Кыргызстандын стабилдүүлүгү, анан Кыргызстандын азыркы аброю сиз кеткенден кийин түштү. Бул беш алты заговорчуга, беш алты кутумчуга, беш алты элдин душманына бизди тапшырып кетпеңиз. Дейбич, сиздин Кыргызстан элинен, аке энелерден, аксакалдардан, бешикте жаткан балдардын атынан сизге салам айтам. Эми ушу чогулуп отургандарыбыздын баардыгыбыздын тилектерибиз бир: сизди күтүп жатабыз. Сиз элиңизге канчалык жакшылык кылгансыз, ак тилек менен, жарык маанай менен иштегенсиз, жүрөгүңүз ак сизди. Сиз ушу жаман адамдарды билип туруп деле, жаман адамдарга жамандык кылайын деген оюңуз жок эле. Кыргызстанды бүт өлкөгө тааныттыңыз, Кыргызстанды колдодуңуз. Азыр эми экиге бөлүнүп, канчалаган элдер сыздап атат, канчалаган бешикте жаткан балдардын, наристелердин келечеги кандай болот? Бизди кошуна өлкөлөрдө тамаша кылып карап тургандар бар, булардын келечеги кандай болот деп. Ошолорду ойлоңуз, Курманбек Салиевич. Сизден бүткүл эл журтуңуз ыраазы. Уважаемый Курманбек Салиевич, президент Белорусской Республики, уважаемый Лукашенко, всему белорусскому народу от нас, от киргизского народа, от малых до велик, вам огромное спасибо. Огромное, большое-большое спасибо, что вы подали руку нашему президенту Курманбек Салиевичу Бакиеву. Уважаемый Курманбек Салиевич, огромный-огромный большой привет вам от киргизского народа, от многонационального, от узбекского народа, от татарского, от башкирского. Сколько живет национальностей здесь, в Кыргызстане, вам шлет привет. И спасибо Лукашенко, белорусскому народу. Уважаемый Курманбек Салиевич, с тех пор, как вы уехали, мы, не покладая сил и вера, надежда в том, что вы вернетесь в нашу республику, мы надеемся. Но вы нас забыли, мы со слезами каждый день вспоминаем вас. Вы подняли экономику у нас в республике. Сколько было построено всего. Весь киргизский народ об этом знает. Я родилась здесь, выросла здесь. Дети мои, внуки мои, у меня душа с киргизским народом. Хотя я башкирка. Вы нас оставили. Мы скучаем за вами. Неужели вы не скучаете за нами? Не думаете о нас? Нас здесь всех, кого посадили, кого разогнали, вот, узбекским народом, кто в бегстве, кто в розыске. Мы вообще вот потеряли все. Вы наш как папа, вы наш как первый, если Бог, второй — это вы были для нас. И мы не теряем надежды, что вы вернетесь в нашу республику, наш Кыргызстан, многонациональный Кыргызстан. Ай кармаса келери айдан ачык. Тез бата бер деп шаштырат колун жайып. Кудай колдоп, келе көр деп бата тилейт. Жүздөрүнөн үмүт оту бүлбүл жанып. Убактылуу бийлейбиз деп будуругушат. Билбейм, бүгүн булардын ою кандай. Барган жерден тилемчидей кайыр сурайт. Келечеги жок экени ачык айдай. Ак болсо экен апалардын элечеги, кең болсо экен кыргызыңдын келечеги. Сиз салдырчу бекем чептен куралса экен, сиз баштачу жол болсо экен бир себеби. Кеткен такка кайрылып турган тарых да бар. Жаңылбас жаак, мүтүрүлбөс туяк да ал. Бааланбаган мээнетиңе таарынсаң да, кечир элди, күттүрүп кылбай арсар. Болот тоскоол ишенген көп душманга, эл ишенет ийилген ак сынбаска. Сиз тараптуу калкыган эл күтүп жатат, жеңиш болор чындык жандап кырдашса. Кайрылыңыз карайлаган калкыңызга, кечиришүү канга сиңген салтыбызда. Манас папам осуятын багыштаган терез кебин айткансыз го антыңызда. Бакиев Курманбек Салиевич Кыргыз Республикасынын президенттик кызматына киришип жатып, Конституцияны жана мыйзамдарды ыйык тутууга жана сактоого, Кыргыз мамлекетинин эгемендүүлүгүн жана көз карандысыздыгын коргоого, Ак өргөдө кыргыз туузу желбиребей, жетимчилик жетип кетти жаныбызга. Аткан таң, баткан күн да бизге тийбей, сизди күтөт ээн калган тагыңызда. Аңдып турган бүтүн элге олжо болбой, кыргызыңыз бар болсо экен багыңызга.